Бүгүнкү күн 14-март. Атамбаевдин күнү бүткөнүнүн биринчи күнү. Орустар айтып коет: «Дни Атамбаева сочтены». Атамбаевге 10 күн беребиз. 24-мартта «Эл үнү» деген кыймыл, улуттук оппозициялык кыймыл, мен аякта да мүчөмүн, биргеликте Ош шаарында курултай өткөзөбүз. Чоң курултай. Ошондо, ошого чейин Атамбаев кетпесе, Атамбаевдин түбүнө жетебиз. Мыйзамдын жолдору менен. Атамбаевдин күнү бүтүп калды. Атамбаев башкача башкара албай калды. Атамбаев революциянын максатына жеткизбеди, ал кетиш керек. Бакиев дагы айткан сөзүн кылган жок. Кутуруп кетти. Бир туугандар кутуруп кетти. Ошондон Бакиев кетти. Атамбаев да ошондой болуп калды. Бул кутурду. Бунун шопуру. Бунун завхозу бар. Завхозу бүгүн Бишкек шаарынын мэри. Бунун жанында жүргөн бүгүн АКИСтин башчысы болуп калды. Атамбаевге мен кайрылам. Атамбаев, сен канкор, сен ууру, сен кузгун. Атамбаев, сен черный президентсиң. Бул бандиттердин башында турат. Мына Ошто Мелис Мырзахматов дегенди бандиттерди салып атып кетирди. Ал бандиттин өзүнүн көзүн тазалады. Билесиңер, Анапиев ким кылганын. Бизге бандиттерди салды. Бандиттердин иши бизге өткөн жок. Бизди качанган жок. Атамбаев черный президент. Мен буну 2 жыл мурда жарыя кылгам. Атамбаев бандиттердин башында турат. Атамбаев Батукаевди кетирди. Атамбаевдин жанында убийца Эркин Мамиталиев деген бар. Ал үч кишини өлтүргөндүгүн моюнга алган. Жыргалбек Сурабалдиевди, милициянын генералы Алиевди, үчүнчүсү азыр эсимден чыгып турат, үч адамды өлтүргөн далилденген. 18 адамды өлтүргөнгө шек болгон ага. Ошол кишини түрмөдөн чыгарып, жанында алып жүрөт. Ал бүгүнкү күндө милицияны кадрларын чечип атат. Милициянын жетекчиликтерин ошол чечип атат. Убийца. Бул сот далилдеген. Аны чыгарган биздин эжекебиз бар, Мамашева, Жамашеванын кызы. Жамашева деген. Ошол чыгарган. Ошол үчүн ал орден, медалдарды алып атат. Ошол үчүн аны жогорку кызматтарга коюп атат. Эме боюнча, катыржан боюнча, туугандар, биз колдон келишинче тынчтыкка аракет кылдык. Мына Украинаны, Сирияны көрүп атасыңар. Ичибиздеги конфликт эчтеке эмес. Биз Өзбекстан алмашып кетпесин деди. Мен май айында Өзбекстандын бийлиги менен, премьер министр менен, эки губернатор, вице премьер менен 11 жолу жолуктук бир айда. Премьер министр менен телефон аркылуу сүйлөштүк. Биз болушунча Өзбекстан аралашпасын дедик. Өзбектер дагы айтты: «Биз силерди колдойбуз, бийликти. Эч биздин тургундарга, өзбек калкына силер дагы тийишпегиле. Себеби силер тийишсеңер, бизде дагы Каримовго каршы бузукулар бар. Бир эки генерал, эки танкистти алып кирип кетсе, мамлекет аралык согуш болуп кетет», — деди. Ошол үчүн мен Кадыржандын жанына баргам. Кадыржанды ошондо көрдүм, залда бар экен. Залына кирип айттым: «Кадыржан, Атамбаевге ишенбе. Бул сени сатып кетет, крайний сен болосуң». Атамбаев, Кадыржан айтты, Атамбаев ишенип, эмне болду? Айтып атат азыр. Туркиядагы үйүмө барып жашап тур, Москвадагы үйүмө барып жашап тур деп айткан Атамбаев. Бүгүн биз буларга ишендик. Биз Бакиевке кандай ишенсек, революцияда? Кандай ишенсек Бакиевке? Эми Бакиевдин тагдырын көрдү, Акаевдин тагдырын көрдү деп убакыт өкмөткө ишенгенбиз. Биз мамлекеттин бүтүндүгү үчүн күрөшкөнбүз. Биз Кыргызстандын биримдиги үчүн күрөшкөнбүз. Мына Украина эмне болду? Украинада менин эң жакшы тааныштарым бар. Депутаттар, оппозиция лидерлери бүгүн бийликте турат. Ошолорго биз айттык: «Эй, Путин менен сүйлөшкүлө, Путин менен. Үч төрт областың азыр кордой берсеңер, Путин мажбур болот армия киргизгенге». Себеби эмне болду? Путин күттү. 20 күндөн ашык күттү. Алар «Путин жок, чечебиз» деди. Эмне болду? Биз ошондо убакыт өкмөт, туугандар. Атамбаев, Отунбаев бирөө да көчөгө чыкпай калышкан. Отунбаевага айттым мен: «Өзбекстан менен сүйлөшүш керек», — десем, «Сүйлөш, бирок Өзбекстан кирбей, бирдемке болсоң, мен коопсуздугуңа жооп бере албайм», — деди. Мен Өзбекстанга жети сегиз жолу кирдим. Мына мэрлер, акимдер айтат. Мен Өзбекстандын тышкы саясатын толук сага беребиз, бектур деди. Мен Өзбекстандын бийлиги менен жападан жалгыз мен сүйлөштүм. Жападан жалгыз. Оштун мэри сүйлөшкөн жок. Оштун губернатору сүйлөшкөн жок. Чакырсам, басып, бут басып келбей коюшту. Мына биз Кыргызстандын бүтүн соттоп калдык. Ушуну баары бул чыгат. Бул эл аралык комиссияда 300 барактан ашыктын 117-барагы жарыя болду. Буюрса, жакынкы 3 жыл, 5 жылда ошолордун баардыгы чыгат. Эми, туугандар, биз ушул жерде 2002-жылы ушул жерде 29 киши менен биз митингди баштаганбыз. Бүгүн, кудайга шүгүр, мына 1000, 1500дөй киши турат. Биз, туугандар, кеп Атамбаев кубуйш, бул кыйын эле эмес. Биз азыр акырын акырын жер жерлерде митинг кылып, акырын акырын бөлүнүп алып, эки кыймыл болуп, бир Ошко барып, биз мынтип атканыбыз бул тактический ход. Биз бир кишинин мурду карабай, баягы кыргыздар айткандай, камырдан кыл сууругандай сууруп, бул бийликти тынч кетириш үчүн ушинтип тынчтык менен аракет кылып атабыз. 2005ти билесиңер, Ак-Суудан Ошко чейин мен жетелеп барган жөө жүрүштү. Тартип болгон, бирөөнүн жолдо баратып, бирөөнүн короосун, бир короосун эч ким үзүп алган жок. Кантип биз бийликти кетирдик? Баягы камырдан кыл сууругандай. Буюрса, бул бийликти дагы ошентип кетиребиз. Биз элдик бийликти алып келебиз. Бул жолкусунда биз жоопкерчиликти моюнга алабыз, биз өзүбүз колго алабыз. Себеби биз эки жолу бирөөлөргө алып бердик, эки жолу бир ууру кескинге алдандык. Эми буюрса, алданбайбыз. Биздин элибиз көз ачылып калды. Мага айтышат: «Биринчи эле койсо качып, акаңа алып келдиң, кийинкилерди колдодуң», — дейт. «Кечирим сура», — дейт элден. Туура, элден кечирим сурашыбыз керек, туура эмес тандообузга. Бирок мен айтам, биринчи эле болсо дагы, экинчи эле болсо, туура болгон. Туугандар, биздин элибиздин көзү ачылды. Биздин элибиз бийликке баш ийбей калды. Биздин элибиз конституция жазылгандай бийликтин ээси экенин билип калды. Ошондуктан биздин эл, эң чоң нерсе, биздин элибиз эркиндикти сезип калды. Биздин элибиз кулчулуктан, бийликтин катуу кармаганынан чыгып кетти. Мындай эл татыктуу жашоого укуктуу. Биз татыктуу Кыргызстанды курабыз. Буюрса, биз Атамбаев түбүнө жетебиз. Биз Атамбаевдин ууру кескиндигин далилдеп беребиз. Бунун баардык фактылары биздин колубузда бар. Ошондуктан, урматтуу бүгүнкү митингдин катышуучулары, биз бирибиз дагы бирден кошуп, ошол 24-митингге активдүү катышышыбыз керек. Мени 2 жыл дискти фальшивка кылып алып, 2 жыл мени 3 жылдай жамандашты. Туура айтат экен баягы биздин молдокелер Куранда: «Жаман деп жаман кылса, мени жаман кылат эле». Мен бүгүн жанымда бир жан сакчым жок, жүрөм. Мага каршы иш козгоп көрдү, коркутуп көрүштү, бандиттерди салып көрүштү. Таза адам эч качан коркпойт. Мен ачыгын айтып коеюн, Анабай укам чалат мага өлөрүнөн 1,5 ай мурда, 27 декабрь 14-жыл: «Бектур ака», — дейт. Анан ким экен десем, башкача номер, +4. Кийин сурасам, Дубайдын номери экен. «Сизди акаң деп сүйлөштү». Болот, ким сүйлөп айтып атат? «Братва суралды», — дейт. «Братвадан жетинчи кабат суралыптыр», — дейт. «Билесиздер», — дейт. «Сиз», — дейт, «жөн жүрбөйсүз ака, ака катары айтып атат, дейт, жөн жүрүп, кулду кылып, кызмат берем сизге, жүрө бербейсизби?» — дейт. «Э, ука, — дедим, — аралашпа, — дедим, — өлөсүң, сени өлтүрөт булар», — дедим. Кудай оозума сала бердиби, 1,5 айга жетпей баланын өздөрү жайлады. Бүгүн далил бар. Турат Акимов дегенде эмнеге чабып атышат? Турат Акимовдун колунда ошол бар. Эки бандитти Ташкент аркылуу машина менен алып барышып, Ташкент аркылуу алып барышып, өлтүрүп, анан келишкен. Факт бул, конкреттүү факт бар. Белоруссиянын атайын кызматтары, Россиянын атайын кызматтары муну далилдеген. Турат Акимов эмне үчүн эл аралык скандал чыгартып атат? Эл аралык скандал, себеби буга президент өзү аралашкан. Себеби президенттен уруксат сурап туруп барат. Жана милициялар бар, бирөө гарантия болсо, барып өлтүрөт. Анапияевдин кылмышкери ким болсун, ал адам барбы, аны сот гана чечип кылат, кантип камайт деп. Аны өлтүргөндүн аркасында Атамбаев турат жүздө. Мен буга бир эмес, эки журналист, дагы бир журналист бар, бул факты кыргыз тилдүү, ал орус тилдүү журналист болгон. Ошондуктан бирөөлөр айтат, 1,5 жыл калды деп. Ким койбойлу, биз деле койсок болот 1,5 жыл. Бирок, туугандар, бул 1,5 жылда мамлекетибизди талкалап жок кылып берет. Мага өткөндө Чүйдүн аксакалдары чакырды. Өтө бактуу.